Менин атым Жаңылкан, мен Кыргызстандан келдим. Балам ушул жерде такси кылып иштеп жүрүп, подстава менен түшүп калды. Анан кийин бүгүн соту болуп, кудай жалгап, монтип кудай бар экен, чыкты. Бизге могу посольствонун, консульствонун балдары жардам беришти. Булар кирип жолугуп чыгышты и өздөрүнүн сайтынан кайсы күнү болот экенин дагы айтып, монтип бүгүн келип, баарыбыз чогуу уулубузду алып чыгып кетип атабыз. Кудайга шүгүр, баары кудайдын буйругу менен. Эми бул Нурсултанга сабак болду деп ойлойм. Рахмат, Алтынбекке дагы чоң рахмат. Ишиңерге ийгилик, ушинтип элге жардам берип жүрө бергиле, эсен болгула. Жалпы кыргыздарга кайрылууңуз барбы? Жалпы кыргыз элине дагы кайрылып кетем. Ушу негизгиси, сыртта жүргөндөн кийин баарыңар законду бузбай, документтериңерге так болгула, өзүңөргө тың болгула, мыйзамсыз жумуштарга барбагыла, тынч болойлу.